Ардагерлер лигасында Жети Дубан ынтымагы менен Талас командасы жарым финалга чыгуу үчүн беттешти. Талас командасынын салымы тайгазандын илебине салаңдап, ичине түшпө калса дагы упайда эсептелгени экинчи команданын нааразычылыгын жаратты. Эрежеге ылайык улак толугу менен тайгазанга салынганда гана упай берилет. Ошентип 3-4 эсеби менен Талас командасы алдыда. Нааразычылыгын билдирген оюнчуга орой жоо узатышты. Оюн уланып эми беттешке калыстык кылып жаткан топ милдетинен баш тартты. Башкы калыс Азат Насбековдун айтымында утулуп жаткан команда алардын калыстыгына шектенип сөгүп жиберишкен. Абал жөнгө салынып беттеш дагы уланды. Утулуп жарым финалга чыга албай жаткан Жети Дубан ынтымагы командасынын кийинки нааразычылыгы. Команда өкүлүнүн айтымында каршылаштары алардын атын камчылап сабап отуруп, улакты оюн талаасынан чыгартып жиберишкен. Биз айтпайбыз, арбитр чечет бул ойко. Арбитрдин артында көзүм жок. Ортоңку жерден чыгарып жибергенчи. Ошол үчүн алар чырылдап келип атат. Бияка келсе, бияктагылар судьяга баш ийгиле деп чыгарып жиберет. Бирок бул жерде отургандардын баарыбыз көрүп турабыз да. Кантип салып чыгарганын. Ошол оюн токтоп турат азырчы. Судья жаман болсо чатак болот, мушташ болот. Көрдүңөрбү ошо кандай болгон? Ошо судьянын себебинен болгон. Азыр ам ушундай ойносо судья бири менен бири чатакташат. Атака кеткенде атты сабаганын мен көргөн жокмун. Улак гол сала турган жакка эми атака кеткенде аркасынан чаптым. Ал атын сабаганын мен көргөн жокмун. Боковой калыстарда көрбөптүр, флажок көтөрүлгөн жок. Мен оюнду улантып кете бердим. Анан өздөрү чыкпайбыз деп отказ берип коюшту. Атты камчылаган оюнчуга 2 мүнөттүк жаза мөөнөтүн берүүнү талап кылышты. Талап канааттандырылбаган соң беттешти аягына чыгарбай, тойдун байдын кызына деп оюн талаасын таштап кетишти. Эрежеге ылайык мындай учурда жеңиш автоматтык түрдө атаандашка берилет. Талас командасы жарым финалга чыкты. Команданын капитаны Курмантай Айтбаев көк бөрү оюнунда калыстар көп жаңыларын билдирди. Калыстын катасынан улам айрым учурларда беттеш чоң жаңжал менен бүтүп жүрөт. Андыктан калыстар үчүн узак мөөнөттүү окуу курстарын өткөрүү керек деп эсептейт улакчы. Калыстардан кетет, мен кошулам, бирок буларды да күнөөлөй берген болбойт да. Эгер анчалык кетпейт десе анда эрежени укмуш иштеп, жылма-жыл иштеп бүтүн тактап анан буларды 6 ай семинар кылып, сбор кылып эме кылса анда эметсе буларга күнөө такса болот эле да. Эми булар деле адам да. Турнирдин башкы калысы Эржигит Усаровдун айтымында көк бөрү оюнуна айрым өзгөртүүлөр киргизилип жатат. Мурда текенин салмагы мисалы 35 болсо, ат 31. Оюн талаасынын 200 аянтчасы 200 болчу, 200ге 70 болчу. Азыр 210 80 кылдык. Мына замендарда эч ашып болгон жок. Мына каптал калыстарды жакшы карап берип атат. Оюн жакшы жүрүп атат. Анан жеңинде утулган команда баары эле калысы күнөөлөй берет. Айта кетсек, жыл сайын 21 март Нооруз майрамына карата көк бөрү боюнча республикалык турнир өтөт. Дал ушул мелдешке көпчүлүктүн кызыгуусу артып, катышууну каалагандар көбөйгөн. Быйыл жогорку лига, 1-2 лига жана ардагерлер лигасы болуп, 40 команда 4 топко бөлүнүп ойноду. Сайфудин Мурзаев, Бексултан Курманбек уулу, Ала Тоо 24.